Салам, Салам, достор! Мен Көчөрбаева Салима, Инсандык өнүгүү Клаус Темпи клубунун төрайымы. Жана ошондой эле ошол эле клубдун ыктыярчысы мен, Бакытбеков Төлөмүш. Бизде сиздер үчүн сонун жаңылык бар. 3-март күнү саат 14:00. Константин Иванович Скрябин атындагы Кыргыз улуттук агрардык университетинин башкы корпусундагы китепканасында. Айтматовдун «Кылым бир күн» чыгармасынын негизинде китеп таймаш өткөрүлмөкчү. Бул конкурска Бишкек шаарындагы бардык университеттин студенттери жана мектеп окуучулары дагы катыша алат. Эскерте кетчү нерсе, баш байге Чыңгыз Айтматовдун 10 томдук. Жана ошондой эле сизди курстарга жана турларга болгон жолдомолор күтүп жатат. Шарттары эң жөнөкөй. Бул таймашка катышууну кааласаңыз, бул номерлерге кайрылсаңыз болот. Биздин спонсорлор: Плюс тренинг борбору, Улус Стерео, Ийгилик саясат агенттиги. Баарыңыздарды күтөбүз.